Өткөн аптада Нарын облусунун Кочко районунда 37 жаштагы келиндин жансыз денеси өз үйүндө табылган. Бул окуя боюнча үй бүлөнүн айылдаштарына байланышканыбызда аты жөнүн атагысы келбеген маркумдун айылдашы төмөнкүлөрдү айтып берди. Маркум 1983 жылы туулган, жолдошу андан бир жашка улуу. Келиндин мурунку никесинен бир уул бир кызы бар болчу. Азыркы жолдошу экөөнүн дагы бир кызы жана бир эркек баласы бар. Кырсык болоордон 2-3 ай мурун маркумдун жолдошу кант диабетине кабылганын билип намаз окуп жүргөнүн укканбыз. Жаңы жылга жакын спирт ичимдигин ичип алган экен. 1 январ түнү маркум менен жолдошунун ортосунда жетпеген турмуш акчанын тартыштыгынын айынан уруш чыккан экен. Ошондо жолдошу мастыгы менен мойнуна аркан илип жубайын өлөм деп коркутуптур. Келин ал нерсеге жол бербептир. Күйөөсү кызуугандуулук менен өлгөнгө мүмкүнчүлүк бербейсиң деп аялын өбөлүк менен башка чапкан экен. Келин ошол эле жерден мерт кеткенин кийин дарыгерлер аныкташкан. Күйөөсү каза болуп калган аялынын кан болгон кийимдерин чечип, келинди жуунтуп коюп, кошуналарын чакырган. Кийин милиция кызматкерлери келгенде үйдөн арак жана келиндин кан болгон кийимдери табылган. Ал эми балдар ошол маалда келиндин төркүнүндө болгон. Ага чейин келин күйөөсү арак ичип алганына нааразы болуп балдарын ээрчитип төркүнүнө кетип калыптыр. Бирок ошол каргаша болгон түнү келинди жолдошу чогуу конокко барып келели деп чакырып алыптыр. Келин таттуу токочторду жасоочу жайда иштечү, ал эми жолдошу ар кимдин жумушун жасап берип жүргөн иштерман эле бала болчу, деди айылдашы. Азыркы учурда келиндин күйөөсү камакта. Окуя боюнча тергөө амалдары жүрүп жатат. Буга чейин дагы күйөөсү аялын сабап анын кесепетинен аял каза болгон факты жаңырган жылдын алгачкы күндөрү Баткен облусунда катталган. Анда 3 январ күнү Баткен шаарынын Базарбашы кварталынын 1989 жылы туулган тургуну 7 жылдан бери чогуу жашаган аял менен чырдаша кеткен. Жыйынтыгында күйөөсүнүн токмогунан улам келин каза болуп калган болчу. Орчундуу окуялардан кабардар болуу үчүн биздин каналга жазылыңыз.